кайрылчу тарап. Сиздерде сурооңуздар барбы Жогорку Кеңештин өкүлүнө? Суроом бар мен. Жаңы өзүңүз белгилеп кетпедиңизби? Мен Жумгалда туулуп өскөм. Жок, туушкандарым бар Жумгалда. Мен ошол жакта кызыкчылыктардын кагылышы болушу мүмкүн депчи. Бирок сизге мыйзам жол берип атпайбы ошол Жумгал районуна аким болгонго? Жок, кызыкчылыктардын кагылышы. Жок, мен сизге айтып атам. Так, мыйзамда ченем жазылып турат. Көрсөтүлүп турат. Сиз өзүңүз ошол Жогорку Кеңештин өкүлү болгондуктан мыйзамды карасаңыз, туулган жерине карата чектөө коюлуп атат. Туура. Анан эми бул мыйзам ченеми туура эмес киргизилген деп мен ошон үчүн кайрылып атам. Бул чектөө мындай болбош керек. Бул деген мен оюмча бул талаптарды өзгөртүш керек. Кандидатка коюлчу талаптарды өзгөртүш керек. Миске жооп берип коет. Негизинен бул мыйзамды ошол 21-жылы кабыл алууда, жаңы редакцияда кабыл алынганда, ушул норманы киргизилишинин себеби ошол кызыкчылыктардын кагылышын алдын алуу максатында киргизилген. Баягы ошол максаттарда киргизилген. Урсап суроо берип койгонго. Мен бериңиз. Сиз ошол кызыкчылыктардын кагылышы жөнүндө мыйзамды айтып атпайсызбы? Айтып коюңузчу, мыйзам жогору турабы же Конституция жогору турабы? Жок, Конституция жогору турат. Бирок Конституцияда белгиленген, билесиз да. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарга карата талаптар белгилениши мүмкүн деп турат. Ал жерде турбайбы Конституцияда? Сиз айтып аткан негизги талаптар жергиликтүү өз жанча башкаруу, мамлекеттик администрациялар жана жергиликтүү өз жанча. Бир суроо берейин азыр. Сиздин тегиңиз Жумгалда да, тегиңиз Жумгалда пайда болгондо. Конституцияда жана сөзүңүз белгилеп кетпедиңизби? 24-беренесинде так көрсөтүлүп турат да, эч ким жынысы, расасы, тили, майыптуулугу, этностук таандыктыгы, туткан дини, курагы, саясий жана башка анандары билими, теги деп атат. Тегине чектөө койгон болбойт экен да. Жок. Ал жерде теги деген сиз кандай түшүнөсүз, мисалы үчүн мен өзүм суроо берейин. Жок, мен сизге суроо бердим, сиз сурооңо жооп бердиңиз. Сиздин тегиңиз Жумгалдан экен. Конституция менен тегине карата анамдын укугу басмырланбаш керек деп так жазылып турат. Жок, андай болбош керек. Сиз башкача көз карашта кабыл алып атасыз ал нерсеничи. Бул жерде мен сизге кандай деп түшүндүрсөм. Теги деген сөз тегине карата басмырланыш керек деген. Бул өзүнчө түшүндүрмө бериш керек да буга. Тегине карата басмырланбашы керек деген норма. Бул жерде ал бул нерсеге тиешеси жок деп эсептейм. Эл аралык жана адам укуктары жана саясий укуктары да бар, экономикалык укуктар деген бар, эмгек жана адам укуктары боюнча эл аралык нормаларды каршы келет деп эсептебейсизби сиз? Сиз мага мындай суроо бересизби? Ушул коңшулаш же болбосо башка мамлекеттерде ушул туулган жерине карата бир чектөөлөр коюлган бир мисалды көрсөтүп бериңизчи мага башка мамлекеттерден. Эске азыр сиздин өтүнүчүңүздө да белгиленген бул жанагы жарандык жана саясий укуктар жөнүндө эл аралык пактыны белгилегенсиз. Бул жана 66-жылы кабыл алынган. Бирок бул 1976-жылдан баштап күчүнө кирген да. Негизинен ал белгилеген пактыда дагы сиз ошол пактыны белгилегенсиз, бирок ал жерде ошо туулгандыгы же башка жагдайлар адам укугун кандай десем дискриминацияга жол берет дегендей мааниде белгилегенсиз да. Ошондуктан бул норма мыйзамдын талабы. Эл аралык нормаларга каршы келбейт. Сурооңуз барбы да? Мен суроома канааттандырарлык жооп ала алган жокмун. Себеп дегенде мен так суроо берсем так жооп ала алам. Жогорку Кеңештин өкүлү өзү кандай деп эсептегенине жараша ошончолук жооп берди. Да?
Дагы сурооңуз барбы? Эгерде канааттанбасаңыз бериңиз, мен жооп берүүгө даярмын ал. Мисалы, Өзүңүз түшүндүргөндөй. сизге мындай суроо берейинчи. Сиз патриотсузбу? Патриотмун деп эсептейм өзүмдү. Патриотмун деп эсептейсиз. А патриот болсоңуз, кичмекейиңизге барып туруп эмгек кылганга даярсызбы? Эми мындай да, сиз баягы сөзүңүздү саясий нукка Жок, саясий нук эмес бул. Бул деген мен мындай да, мен жооп берейин сизге. Мен өз мекениме кызмат кылыш үчүн милдеттүү түрдө эле айыл өкмөт, же болбосо аким, же болбосо ошол шаардын мэри катары кызмат, жогорку кызматка барып, кандай десем, мындай элиме кызмат кылуу деп эсептебейм да. Анткени андан башка деле толук мүмкүнчүлүктөр бар. Өзүң жериңе толук түрдө кызмат кылууга. Сурооңуз жокпу? башка суроом жок. Тилек Алмазбекович, сизге түшүнүктүүбү? Эмиреки болгон сөз. Ооба. Сурооңуз барбы? Ооба, бар. Бериңиз. Скажите, пожалуйста, в других госучреждениях есть такие ограничения? В плане уроженец соответствующего района не может занимать такую-то, такую-то должность? Жок. Нет. Вы знаете принцип соразмерности? Мен сизге мындай жооп берейинчи. Бул жетекчилик кызмат орундары болуп эсептелип турат. Не, ну, я же точечно задаю вопросы. Да, нет, там просто. Так вот, принцип соразмерности, вы понимаете, что такое? Да, түшүнөм. Тогда гипотетически я могу вам пример привести. Смотрите, вот на любую другую должность, но госучреждение, там будет такая норма. Стаж, все соответствует, 2 человека на эту должность метят. У одного стаж больше, и он более профквалифицирован. Второй нет, но он проходной. Но у первый блондин, а в законе указывается, что он не может быть блондином. Это является нарушением или нет? Просто да, нет. Мындай да, мамлекет сиз айтып аткан мамлекеттик кызматка болгон талаптар. Тилек Алмазбекович, я снимаю ваш этот вопрос, да? Задайте иначе. Сурооңуз салынды. Хорошо, сейчас я перефразирую. Без блондинов, хорошо? Хорошо. Опять, ладно, такая же ситуация, все, но вместо блондина он не проходит... Я же сказал, без блондинов. Хорошо, у меня нет вопросов. Сурооңуздар барбы? Бериңиз. Самат Куштубекович, мыйзам кабыл алынып атканда ошо эң биринчиден жазылыптыр, туулган жерине карата депчи. Мына ошол боюнча дагы бул маселени тактап алышыбыз керек да. Туулган жери жана айтып кеткендей Көөлүктө Бишкек болуп жазылып калса, өзү балким Жумгал районунда туруктуу тургандар болушу мүмкүн. Ошондо аким болуп дайындоодо ошо Бишкекте жазылып калган жери менен эсептелинеби же Жумгал жагын карап дайындалабы акимдер? Ошол биз айткандай мыйзам чыгаруучунун өзүнүн ою кандай эле деген сөз да? Мыйзам чыгаруучунун ою ошол кызыкчылыктардын кагылышына жол бербөө максатында. Ошондо кайсыл жери туулган жери болуп эсептелинет? Негизинен кызык, эми мыйзамда ошол туулган жери деп жазылып калган негизи. Бирок баягы негизинен максат, ошол максатта кабыл алынганда мыйзам ошо жанагындай ар кандай кызыкчылыктардын кагылышына жол бербөө максатында. Жок, мен суроом так болуп атат да сизгечи. Мына резервде турат адамдар. Ал жерде туулган жери деп туруп Бишкек деп карап атышат.
Бишкекке мэр боло албайт деген нерсеге келип атат. Бирок Жумгалда тууган турушкандардын баары турат дагы Жумгалга кете берет деген сөз болуп калат да. Ошондой болуп калып атабы ошондо? Биз ошо мыйзамдын колдонулушу жагында карашыбыз керек да бүгүнкү. Туура. Анан эгерде ал кишинин туулган жагы Жумгал деп жазылбаса, президент дайындап аткан учурда же кабинет министров дайындап аткан учурда ошол жагын кантип аныкташы керек деген сөз. Эми азыр ошондо сиз айткандай кызыкчылыктардын кагылышы дегенде Бишкекте болбой калышы мүмкүн. Жазылган жери Бишкек болуп атат, например. Эгерде Жумгал жакка бара турган болсо, эч жерде аныкталган эмес. Ошол жакта точно кызыкчылыктардын кагылышы болуп калышы мүмкүн деген сөз болуп атат. Туурабы? Эгер мыйзамды так окуй турган болсок. Туура. Туура болуп атат, Бул жагынан аныксыз болуп атабы бул нерсе? Эми бул жерде мен мындай башкача жооп берсем болобу кичине? Мейли, өзүңүз тоюңуз айтыңыз. Сиз мыйзам чыгаруучунун өкүлү болуп атасыз. Ооба. Негизинен мыйзамды ошол норма киргизүүдө ошол максатта кабыл алынган да. Анан кызмат ордуна дайындоодо дагы бул нерсени жетекчилик өздөрү караш керек деп ойлойм да. Эгер жетекчиликтер өздөрү караш керек болсо, мурун деле ошондой болуп келген, туурабы? Мурун деле ошондой болуп келген. Ушул нерсени мыйзамга жазып коюш кажети бар беле же жокпу деген сөз. Анткени бул эми политикалык, саясий кызмат деп атабыз, туурабы? Саясий кызматта, саясий өзүнчө кызматкерлердин резерви түзүлө турган болсо, ал нерсени дайындоодо дагы ар бир кызматкер өзүнчө бир өзү айткандай проверканы өтө турган болсо, ошол нерсени мыйзамга жазып коюш кажети бар беле бүгүнкү күнү? Мен оюмча, мыйзамга жазуунун кажети жок болуш керек деп эсептейм. Бирок ошо жана дайындалуучу бир ички мындай бир жоболорго белгилеп коюш керек деп эсептейм. Ошондой оюңуз. Экинчи суроом. Мына азыр айтып кайрылуучу тараптын ою боюнча эмгекке болгон эркиндикти чектөө дегендей кылып коюп атат. Ушул азыркы талашылып аткан норма чектөө деп эсептейсизби? Эсептебейм, чектөө. Чектөө деп эсептебейсиз. Бул эмне, талап деп эсептейсизби? Бул мыйзам кандай кызмат адамына болгон талаптардын бири. Талап деп эсептейсизби? Жок, бул кандай десем, кызмат ордуна квалификациялык талаптардын бири деп эсептейм. Квалификациялык тарап боло турган болсо, квалификацияга кандай байланышы бар? Эгер адам ушул жерде төрөлгөн же башка жерде төрөлгөн деген. Америкада төрөлгөн, бирок кыргыздын жараны болуп келе турган болсо, ал да иштей албайбы анда? Ошол кандайдыр бир байланышы барбы квалификациясына? Бул эми ошол, мисалы үчүн аким катары ошол дайындалууда кандай десем, кызматка талаптар белгиленген деп эсептейм да. Сиз ошондой кылып эсептейсиз, Ооба. Мелис. Мергүл Рыскылбек, бериңиз. Сиз Байтамбердин акимдер жөнүндө айтып атасыз. Акимдерде ушундай кызыкчылыктын мындай кагылыштар болот депчи. Муну тегим ошол жакта болгон, ошон үчүн ошол жакта туугандарым көп дегендей мааниде айтып атат окшойсуз да. Ошол жакта возможно ушундай кызыкчылыктын кагылыштар болушу мүмкүн деп турабы? Биякта мэрлерде жөнүндө суроо бар да, туурабы? Мэрлер да боло албайт, туурабы? Мэр боло албайт эгерде Бишкек шаарында төрөлсө, эгерде Ош шаарында төрөлсө, Токмок шаарында төрөлсө, туурабы? Туура. Эгерде Бишкекте ошондой, мейли биз кичинекей райондо айтып коелучу, мейли Жумгалда деле айтып коелу, ошол кызыкчылык бир кагылыштар болот экен, анткени бир туугандар, туушкандар көп болот депчи. Бишкек шаарында кандай кызыкчылык кагылыштар болот? Алар дагы ошо Бишкекте төрөлсө, анын бир алардын да туугандары көп болуп, бир кызыкчылыктардын кагылыштар болобу ушу Бишкек шаарында? Сиз ушул суроого эметип койгула жооп берип. Рахмат. Эми биз мен белгилегенде кайрылуучу тараптын мисалында белгиледим. Негизинен аким айыл өкмөттөрүнүн деңгээлиндечи.
Анан негизинен сиз белгилегендей мэрлерге карата дагы ошо туулган шаарда деп белгиленген негизинен. Ал жерде да ошо шаардын жетекчиси катары өзү жашаган шаарда төрөлгөн жаран мэр боло албайт деген норма болгон да. Түшүнүп атабыз, ошо сиз ошо кызыкчылыкка алышы боюнча көп мындай пример катары, мисал катары кетпеди туурабы? Райондо мен сиз өзүңүз айтып кеттиңиз, жумгалда мен барып иштей албайм, анткени аякта туугандарым бар деп ушундай бир кагылыштар, кагылыштардын мисалдарын айтып кеттиңиз да. Мэр болуп иштесе Бишкектин шаарда төрөлгөн. Анда кызыкчылык кандайча, ошо алардын да ошо Бишкек шаарынын ичи бар тең туугандар болобу же кандай, ушуга түшүндүрүп бериңизчи. Эми кандай десек, Бишкек шаарында ошол же өзү туулган шаарда балким ар кандай кызыкчылыктары болушу мүмкүн деген мааниде түшүнөм да. Эми тиги Бишкекте жашабаган, Бишкектен төрөлбөгөн, бир алайдан төрөлүп, бирок Бишкек шаарында жашап, Бишкек шаарында көп туугандар болуп, гипотетически ал деле мэр болуп калышы мүмкүн. Анда кызыкчылыгы болушу мүмкүн, туурабы? Кызыкчылыктары, кагылыштар болушу мүмкүн. Кандай ушу логикасы кандай болгон ушу мыйзам чыгарып ошо мэрлер дагы билесиз, Бишкек шаар чоң, Ош шаар чоң, туурабы? Эми негизи мыйзам кабыл алууда мен жогоруда белгиленген негизги талаптар ошол максатта кабыл алынган. Бул республикалык маанидеги шаарлар болобу же областтык маанидеги шаарлар болобу, алар боюнча негизинен мыйзамдын талабы негизи турат азыр. Бирок мен түшүнүгүмдө эгерде мыйзам талабы тургандан кийин аткарылыш керек да. Сиз анда сиз талап деп түшүнүп атасызбы, туурабы? Бул чек эмес, туурабы? Бирок сиз башында өзүңүздүн докладыңызда дейинчи айтып кеттиңиз. Эмне үчүн Конституциянын өзүнүн бир максаттары бар да, укуктардын, жарандын укугунун чектөө үчүн максаттар бар деп сиз айтып кеттиңиз. Улуттук же коомдук бир коопсуздугуна карата деп. Ошонун айтып коюңузчу, кайсы максатына карап туруп мыйзам чыгаруучу ушундай чектөө кылган? Ал жерде 23 беренин 2 бөлүгүндө негизи чектөөлөр аскердик же мамлекеттик башка кызматтын өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен да киргизилиши мүмкүн деген норма бар да. Ошол максатта белгиледим. Негизинен жол берет дегендей. Жол берет. Барбы дагы сурооңуздар? Бериңиз, Латиф Азович. Ушул мыйзамга кабыл алууда биз мына эгемендик алгандан берки бир басып өткөн тарыхыбыз, практикада көргөн иштерибиз эске алындыбы? Мен айтып атканымдын себеби мына 90-жылдары эле жанакы мындай бир лозунг чыкпадыбы? Бардык бийлик советтерге деген. Вся власть советам деп. Ошол лозунгду эске тутуп алып туруп биз бүт райондордо, айыл өкмөттөрүндө советтин жетекчилигин шайлай баштаганбыз да. Анда бул азыркы мына кайрылуучулар, бул жердеги отурган жашы жетип калгандар, алар эсибизде. Ошол учурдагы практика эске алынды. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, ушул мыйзамды кабыл алып атканда ушул өзүбүздүн наң сезимибизге жараша, жашоо шартыбызга жараша, ушул айылдын, райондун, шаардын
элинин туугандардын таасиринен чыга албай канча ушундай кызматтагы адамдар юридикалык жоопкерчиликке тартылды, кызматынан бошотулду. Ушул боюнча бир талдоо жасалган беле? Рахмат, урматтуу. Негизинен сиз белгилегендей эс турганда деле ошо райком болобу, райондун жетекчилери баягы өзүнүн жеринен эмес, башка жактан балким түндүк түстүктөн мага талдоо боюнча ушулар талдалды беле, ушулар эске алынды беле, башка немелердин кереги жок магачы. Ушул эле суроого жооп берип койсоңуз. Эми балким бул мыйзамдын демилгечилеринин катары дагы бул жерде мамлекеттик жергиликтүү өз алдынча башкаруу агенттиктин кызматкерлери дагы балким кошумча жооп берет бул боюнча. Мен аны толук билбейт экенмин. Экинчи суроо моундай мааниде. Ушул мыйзамдын ушул пунктун ушул жагын сиз басмырлоо деп эсептейсизби? Басмырлоо деп эсептебейм. Эмне себептен? Булар айтып атат, менин укугум чектелип калды. Эмгекке болгон укугум чектелип калды деп айтышты. Жөн бул чектөө эмес да. Толук мүмкүнчүлүк бар. Азыр тиешелүү реестрге биринчи ошо атайы реестрге киргенден кийин мен суроону кечиресиз, башкачараак берейинчи. Эгерде Жумгал районунун эли, Жумгал районунда төрөлгөн адамдар, жарандар, же ошол жерде өскөн адамдар аким же мэр боло албайт десе, бул басмырлоо беле? Бул накта басмырлоо болмокпу? Жок. Эмнеге болмок эмес? Жумгал районунда төрөлгөндөр эч жерде аким боло албайт десе. Жок, эч жерде деген албетте басмырлоо. Басмырлообу? Бирок өзүнүн жеринде. Мен жок, мен башкача суроо берип атпайм сизге. Ал эми өзүнүн жеринде туулган адам, төрөлгөн адам, өскөн адам ошол жерде аким боло албайт дегенге жооп берсеңиз дейин да. Бул басмырлоо. Бул жерде орусча айтканда бул мыйзам неопределенный кругка таркап атат да. Бир эле жерге эмес. Бул баарына Жумгалда төрөлгөнгө да таркайт, бул өзгөндө төрөлгөнгө да таркайт. Ал жерде фамилиясы да жок, теги да жок. Бирок ал таркайт. Ушул басмырлоо болобу? Басмырлоо деп эсептебейбиз. Болбойт да. Хорошо. Сурооңуздар болду. Бериңиз. Урматтуу Самат Кустобекович, сиз мына өзүңүздүн негиздемеңизде, көз карашыңызды айттыңыз да, мына бул талашылып жаткан ченемдерди мыйзам чыгаруучу кабыл алганын себебинин бирден бири болупчу коррупциялык көрүнүштөр менен, коркунучтар менен күрөшүү дегенди мааниде айттыңыз да. Мен сизге суроо берейин дедим, андай боло турган болсо, кандайча биз ушул мисалы талапкерлерге карата ушундай күнөөнү же күмөндүүлүктү кое алабыз? Коррупция деген билесиз, бул абдан кылмыштуулуктун туу чокусунда турган абдан оор кылмыштардын түрү болуп саналат, туурабы? Адамды жалаң эле коррупция менен жөнөкөй эле кылмыш боюнча мыйзам, конституция негизинде жалаң гана соттун чечими менен гана мындай күнөөлүү деп санаганга болот. Биз кандайча анан ушундай коррупциялык көз караштарды ушу таптаза келаткан талапкерлерге ушундай бир күмөн катары кое алабыз? Туурабы ушул мыйзам чыгаруучунун биринчиден ушундай позициясы? Негизинен ошол норманы киргизүүдө дагы ар кандай талкуулоонун жыйынтыгында киргизилген. Анткени бул коррупция деген бул жалпысынан жанагындай өзүнүн балким тааныштарына жер маселеси болобу, ар кандай маселелерде кызыкчылыктары болгон фактылар да болгон деген мааниде белгилеймиз да. Буга чейин. Ошон үчүн ошол норма киргизилген. Баягы өзүнүн кандай ошол баягы биз белгиленде кызыкчылыктардын кагылышы дагы ошол максаттарда мындай болбош керек деп түшүнүктүү. Мындан дагы бир суроо бар эле да. Ага жерде көрүп атасыздар.
ар кандай көз караштар мыйзам чыгаруучунун мындай бир көз караштары бир эле маселе боюнча ар кандай болуп калгандай белгилей болуп атат да мына кароочулардын айтымында. Ушул маселелерди мындай бир чечип коючу бир механизм катары сиз айтсаңызчы, мисалы талапкерлердин баардыгы теңдик укуктарды камсыз кылып туруп, туулган жерине карабай, каерде өскөнүнө карабай, эгерде баардык талаптарды жооп бере турган талапкер болсо, ошол маселени дайындоо же дайындобос мындай четке кагуу маселени ошол дайындоочу субъектке, ошол кызматтык адамга, мисалы президентке эле калтырып койсок болбойбу? Баарын өткөзүп туруп. Кандай дейсиз? Бу негизинен азыр мен жерде белгилеп берейин азыр. Сиз түшүндүңүзбү маселени, суроону? Түшүндүм. Мисалы, мен дагы сизге тактап коеюн, сиз ар жактан карабай эле койсоңуз, мында кыска эле жооп берсеңиз. Талапкерлердин баардыгы тең татыктуу болот. Бирок кээ бирлер арасында бирөө бар экен, баягы туулган жери тигиндей болуп калган, өтүп калган. Вот. Ошол маселени чечүү үчүн ошол президентке, мисалы, мэрлер дайындаганга, президенттин өзүнүн укугуна, уйгарым укугуна берип койсо кандай болот? Президенттин көз карашына калтырып койсо, анын кароосуна калтырып койсо, мыйзам чыгаруучу ушундай кылса болот беле деп сурап атам да. Же болот, же болбойт деп жооп берсеңиз. Жок, болот. Азыркы учурда ошондой президенттин указы менен дайындалат да. Бирок мындай да, ага чейин маселе каралып калып, бул мыйзам, булар документтерин тапшырып аткан маалда эле четке кагып калып атпайбы бул кишилер? Мисалы дейм да. Ошолордун баарын өткөзүп туруп эле мыйзамда конституция көрсөтүлгөн теңдикти сактап, акыйкаттыкты сактап, адилеттүүлүктү сактап, анан баардык кандидаттарды сыноодон өткөзүп анан кийин ошол дайындоочу органга ыйгарым укугуна киргизип койсок кандай болот эле дейм. Туура болот беле ушул? Анда мыйзамга каршы келип, мыйзам жогору турат да. Анда мен туура эмес деп эсептейм. Анткени мыйзам жогору туруш керек деп эсептейм. Анткени ошол мыйзамдарга, конституцияга карата тиешелүү жоболор кабыл алынат да. Болуптур. Биз сизди мен түшүнгөн жоксуз. Рахмат. Барбы сурооңуздар? Менде бир суроо бар. Сиз өзүңүздүн сөзүңүздө белгилеп кеттиңиз, эмне максат менен мыйзам чыгаруучу ушундай талапты койду депчи. Башкача айтканда, ошол эгерде мындай мыйзам чыгаруучу ыкманы караганда, ошол сөздү пайдаланып тур, туулган жерине жараша депчи. Анан кийин бирок сиз айткан сөз боюнча ошол жазылган жобо ошол сиз айткан максат менен туура келеби бири-бирине? Ошол максатка жооп береби? Ошол максатка жеткиреби ошол жазылган жобо? Туулган жерине байланышып турганда. Жеткирет деп эсептейбиз. Жеткирет деп? Туулган жери эгерде өзүңүз айтканда Бишкек болсо, анан Жумгал районуна кандайча анда түшүндүрүп берсеңиз, кандайча жанакы кызыкчылыктардын кагылышуусу ыктымал? Эми кызыкчылыктардын кагылышуусу бул туулган жерине байланыштып атат мыйзамда. А сиздин неме айтууңуз боюнча, сиздин сөзүңүзгө байланыштуу, ошол ар кандай жагдайлар болушу ыктымал. Бул эң биринчи жагдай ошол туулган туушкандардын көп болушу ыктымал ошол жерге деп. Туурабы, Негизги максат ошол да. Анан туулган жерине мына сөз турат, туулган жеринде. Эгерде ошол жерден туулса деп ошол туулган жерине байлап аткандан кийин ошол максатка жеткиреби, жеткирбейби деген сөз. Эми мыйзам талабында туулган жеринде деп тургандан кийин мына жана туура айтылып атат да, мындай талапкерлер өзүңүз айткандай реестрлер түзүлөт, резерв түзүлөт. Ошол жерде жөн эле мындай автомат түрүндө адамдар эгерде, например, мына мэрди шайлоонун алдында, кеңеште, шаардык кеңеште шайлоонун алдында, ошол жерде Бишкекте төрөлгөн немелердин баарын чийип салыш керек. Муну мыйзамдын талабы. А бирок ошол максатка жеткиреби? Ал эмне максаттан эметкен? Эмне максаттан коюлган? Бул жерде неме болуп атат да? Бул укуктук ыкмаларды мыйзам чыгаруучу туура пайдаланганбы?
ошол койгон максатына ошол пайдаланган сөзмөлөр ошол жеткирбейби деген сөз. Себеби деген сиз мына неме туулган жерине ошону негиздеп атканда сиз башка сөздөрдү айтып атасыз да. Себеби туулган жер деген биз түшүнүшүбүз керек. Эмне себептен туулган жерге байлап атат мыйзам чыгаруучу депчи. Ушул талапты эмне себептен ушуга байлап атат деп. Анан кийин сиз айтып атасыз, бул деген ошол жанакы кызыкчылыктардын керек болсо мамлекеттин коомдук кызыкчылыктары менен анан кийин жеке кызыкчылыктар деп коелу. Анын туугандарына байланыштуу, өзүнө байланыштуу ошол кызыкчылыктар кагылышы мүмкүн деп атасыз. Ошол себептен ошону жоюш үчүн ушундай кадамга барды деп атасыз мыйзам чыгаруучу. Бирок ошол туулган жери деп жазылып турган нерсе, ошол сүйлөм, ошол сиз айткан максатты көздөйбү, ошого толугу менен жеткиреби, же толугу менен жооп береби ошого деген сөз. Мен түшүнүктүү эле суроо берип аткам го менимче. Түшүнүктүү. Негизинен ошол максат. Же башкача немечи керек беле? Же формулировкасы башкача болуш керек беле? Кандай неметсек болот? Аны деген мына сөзмө биз айтып атпайбызбы? Бул эң негизги проблемасы эмнеде турат? Бул деген ошол эле бир формальный жактан немет туруп, көрүп туруп элечи. Башка жактан сиз айткан нерсени бул эске албайбы деген сөз да. Жанакы эле эң башында башкы билесиз да, азыр ар бир конкурста биринчи жанакы документальный конкурс деп коет. Туурабы? Туура. Документальный конкурс. Анын ичине эч ким кирбейт. Себеби мыйзамда жазылып тургандан кийин туулган жериң билесиз да, жазылып турат. Болду, ошого жараша эле сен уже чыгып каласың сыртка деген сөз болуп атат да. Ошол жөнүндө суроо берип атат. Жана мына кайрылуучу тараптан дагы ошол тууралуу немен берди да. Ошол тууралуу немен берип атат. Сизге суроо, мына сиз айткан максат мыйзам чыгаруучунун бир жобону киргизип атканда мыйзам чыгаруучу бир максатты көздөйт. Сиз түшүндүрүп бердиңиз. Ал түшүнүктүү болду. Эмне максатты көздөп атат? Кызыкчылыктардын кагылышуусу, коррупциянын мүмкүнчүлүгү, туурабы, Туура. Мүмкүнчүлүгү мына ушул коомго зыян келтирбесин деп, ал кызматы менен коомго ошол кичинекей аймак болсо да зыян келтирбесин деген ошол максатты көздөп атат. Ошон үчүн айтып атам, силер пайдаланган укуктук ыкма, правовой метод написанием ушул сөздү жазганыңар да, туулган жерине байлап аткандар. Ошол туурабы, туура эмеспи? Ошол максатты толугу менен аткарабы же аткарбайбы деген сөз болуп атат да. Жеткиреби? Аны деген мына сиз айтып аткандычы максатты ар бир аймакта болобу, ошого тиешелүү формалдык жактан ошол кызмат тууралуу иш-чаралар өтүп атканда, иш-чаралар болуп атканда, ошону кандай кылып аткарыш керек ошол адамдар? Мыйзамда мондай жазылып турат. А бирок ал деген мыйзам чыгаруучу эмне максатты көздөп атат? Аны толугу менен түшүнбөйт. Себеби бир жакта жазылып турат да. Ошон үчүн мындай укуктук баягы неме жөнгө салууда, укуктук жөнгө салууда. Ошондо эң негизги мындай маселе эмнеде турат? Бул деген ошол жоболорду жана укуктук ыкмаларды пайдаланып атканда, ошондо кайсы максатты коюп атасың? Ошого лайык болуш керек, ошого толук жооп бериш керек, анан ошого жеткириш керек деген сөз. Механизмдер туура жазылыш керек, укуктук деген сөз да. Анан кийин ошол себептен сурап атам. Ушул жазылган сөзмө, сөзгө, туулган жерине. Ошол немеге жооп береби, жооп бербейби? Максатка. Өзүңүз айткан максатка. Биз максатты бир жерде сизден башка киши айткан жок эч ким. Сиз гана айттыңыз. Ошол коюлган талаптар негизи максатка жетет деп эсептейбиз да. Анан эми азыр бул жерде баягы практикалык түрдө иш алып барып жүргөн мамлекет жергиликтүү атчылык агенттиги дагы өздөрү кошумчалап коет болуш керек мени. Биз максатка жетет деп эсептейбиз мыйзам чыгарууга. Түшүнүктүү. Задавайте неме дегенчи. Эми жанагы ченемдин максатын жөнүндө айтып кеттик, туурабы? Жанагы эмне үчүн анда ушу мэрлерге, акимдерди айтып атабыз, айыл өкмөтү, эмне үчүн губернаторлор кирген эмес буга? Эгерде бул эми мыйзам чыгаруучу комплекстүү иш алып барыш керек да. Негизи мамлекеттик саясий комплекстүү болуш керек. Эмне үчүн губернаторлор кирбей калган анда?
жерге. Эми азыр негизи өзү губернатор деген өзү кызмат орду жок, бирок ошол президенттин жана министрлер кабинетинин ыйгарым укуктуу өкүлү деп атпайбы. Эми ал президенттин ыйгарым укуктуу өкүлдөрү деп түзүлгөндөн кийин ошол максатта киргизилген эмес деп эсептейбиз да. Жокпу башка суроо? Отуруңуз. Тилек Алмазбекович, сизге бардыгы түшүнүктүүбү бу жерде болуп аткан эмелер? Жок, түшүнүктүү. Түшүнүктүү.